Мом табиятынан эле бардык жаңы нерсеге кубана берчү. Биз ал жактан эмнени, кандай укмуштарды табабыз? Айтып берсең? Деди Мом. Албетте айтып берем. Китепте биз башкаруучулардын улусу башкарган укмуштай өлкөнү табабыз деп айтылган. Ал жакта Кудай жана периштелер, ошондой эле бул жолду бизге чейин басып өткөндөр жашайт. Биз ошол өлкөнүн дарбазасына жеткенде башкаруучу бизди көрүп кубанат. Биз кылымдар бою бактылуу болобуз. Кеттик. Мен тезирээк көргүм келип жатат. Мени түшүнчү. Бул кап менин тез басуума жолтоо болуп жатат. Бир маалда Мом үрөйү учуп кыйкырып жиберди. Ал жолду карабай эле кете берип, ылайга тизесине чейин батып кетиптир. Анын артынан бара жаткан машаякчы да ошол баткакка тыгылды. Ал кичинекей эле чалчык эмес, кадимки чоң сормо саз болчу. Саз дайыма эле соруп кетет эмеспи? Бул жолда улам тереңге тартып чөктүрө баштады. Машаякчы кап менен болгондуктан жолдошуна караганда кыйла эле оор болчу. Ошондуктан ал дароо эле тереңге сорулуп кетти. Мом көпкө чейин жан алакетке түшүп жатып, жээк жакка чыкты да артына бурулуп: Эгер бизди күтүп турган нерсе ушул болсо, анда мындан ары өзүң жалгыз эле бара бер, деди. Анан ал үйүн көздөй жөн эле баспастан чуркап жөнөдү. Машаякчы дагы эле саздан чыкканга далбас уруп жатты. Ал ар бир көз ирмем сайын уламдан улам терең батып, дарманы кетип өзүн жогото берди. Бир убакта ал: Менин колумду карма деген үндү укту. Машаякчы башын көтөрүп, ага колун сунуп турган мээримдүү адамды көрдү. Ал калтырап титиреп жатып, анын колун кармаары менен кургак жерге туруп калды. Рахмат дос, рахмат, деди машаякчы араң өлдүрүп. Менин атым көмөкчү. Деди тиги жылмайып. Меники машаякчы. Мен тетиги дарбазаларга бара жатам. Абайлабай келе жатып, ушул сазга түшүп кетпедимби? Эми чыкпай калдым го деп ойлодум эле. Көңүл чөгүү сазына баткан ар ким ушинтип ойлойт. Балким ошондуктан эч ким андан чыга турган тепкичтерди көрбөсө керек. Мен чын эле байкаган эмесмин. Эми бардыгы жайында, деди көмөкчү аны жубатып. Көрүшкөнчө, сага дагы бир жолу рахмат, деп машаякчы эми көзүн карап, дарбазаны көздөй шаша буша кадам таштады. Бардыгы эле жакшы болчу. Бирок биздин жолоочубуз өзүн көздөй келе жаткан бир адамды көрдү. Экөө жакын келгенде бейтаныш адам ага кайрылып: Менин атым Жүйө, а сеникичи? Менин атым машаякчы. Абдан чарчаган түрүң бар. Алыс баратасыңбы? Алыста көрүнгөн дарбазаларга бара жатам. Капа болбо. Бирок менимче алдыгы кабың жок болсо, сага басканга жеңилирээк болмок экен, Ооба десең, бирок мен муну чече албайм. Ошондуктан мен дарбазага шашып бара жатам. Ошол жактан жардам беришет деп жакшы кабарчы мага ушул жолду көрсөттү. Ал сага бир эле жолду көрсөткөн тура. Анан калса абдан опурталдуусуң десең. Менимче муну сен өзүң деле түшүнсөң керек. Жүйө зыяратчынын кир кийимдерин, буттарын карап: Бул капты сен кайдан алдың? деп сурады. Өзүм да билбейм. Мен бир китепти окуп жатканда жонума ушул жүк өсүп кеткен. Мен ушундай деп эле ойлогом. Кадимки эле адамдар бул китепти түшүнүүгө аракет кылганда дайым ушундай болот. Бирок сен кейбе, мен сага жардам берем. Мобул сол жактагы жолду көрдүңбү? Ал сени Адеп деген айылга алып барат. Эң биринчи эле үйдө менин Мыйзам деген жакшы таанышым жашайт. Аныкына кирсең, ал сени тез эле жүгүңдөн бошотот. Машаякчы анын сөздөрүнө абдан кубанды. Бирок жолдон бурулушу керек экенин билгенде, кандай кылаарын билбей эки анжы боло түштү. Бара бер, коркпо, деди Жүйө. Жүгүңдөн арылгандан башка зыян тартпайсың. Анан үйүңө кайтууну каалабасаң, бул жерден үй сатып ал дагы, үй бүлө, бала бакыраңды алдырып келип жашай бер. Бул жерде баалар да анча кымбат эмес, эли да жаман эмес. Жаңыча жашоону баштайсың. Сага дагы эмне керек? Туура айтасың, деди машаякчы макул болуп. Рахмат сага. Көрүшкөнчө. Сага жардам бергениме кубанычтамын. Ийгилик каалайм, деди Жүйө. Ошентип ал өз жолу менен кетти. Ал эми машаякчы болсо, бара жаткан жолунан бурулуп, мына жүгүмөн бошоном деп айылды көздөй бет алды. Бирок анын кубанычы көпкө созулган жок. Айылга бара жаткан жолдо бийик тоо бар экен. Ал тоого канчалык жакындаган сайын ого бетер коркуп, жонундагы жүгү оорлошо баштады.
тоого жакындай бергенде жол үстүндөгү жарды көрдү. Эми ал мурункудан да катуу коркуп, эмне кыларын билбей токтоп калды. Күтүлбөгөн жерден эле тоодон жалбырттаган өрт чыкты. Машаякчы болсо өзүн таптакыр жоготуп койду. Жанагы жүйөө деген неменин сөзүн угуп, жолдон бурулбай эле койгондо эмне? Корккондуктан титиреп, денесин чыпылдап муздак тер басты. Башкасы бир тең, бирок ушул жакшы кабарчыны азыр көргүсү да келбей турду. Бирок ал жерден чыга калгансып кайдан жайдан пайда боло калды. Кудай жолунан башка жакка бурулуу кандай гана коркунучтуу экендигин жакшы кабарчы ага түшүндүрүп берди. Бул сөздөр аны аябай кейиткендиктен ал таптакыр эле көңүлү чөгүп кумсарып калды. Муну байкап калган жакшы кабарчы жумшара түшүп: Көрдүңбү? Жүйө көрсөткөн жол түз эле өлүмгө алып барат. Ал эми анын досу Мыйзам ушу күнгө чейин бир дагы адамды оор жүктөн бошото элек. Бул жүктөн бир гана жерден бошоносуң. Ал айкаш чыгач. Жүйө муну билет, бирок бул ага жакпайт. Ошондуктан ал сени айкаш чыгачка алып бара турган жолдон адаштырды. Мен эмне кылып салдым? Мен эми эмне кылам? Сен өкүнүп жатасың. Демек сен кечирилдиң. Байка, кайтып оң жолго түшүп, мындан ары ал жолдон бурулба. Макул, деп убада берди машаякчы. Жакшы кабарчы күлүмсүрөп, аны кучактап, ага ак жол тилеп узатты. Рахмат сага. Деген бойдо машаякчы шашылып жөнөдү. Ал эч жерге токтобостон, эч жака кылчайбастан бет алган жагына түз кетти. Акыры ал дарбазага жеткенде күгүм кирип калган эле. Ал жерде тыкылдаткыла анан ачылат деген жазуу бар экен. Ал бир нече жолу тыкылдатты, бирок эч ким ачкан жок. Анан ал: Суранам, киргизип койгулачы, деп катуу кыйкырып, эшикти андан бетер катуу тыкылдата баштады. Бир маалда бирөөнүн басып келе жаткан дабышы угулду. Бул ким? деп сурашты андан. Ал өз атын айтып, эмне үчүн бул жакка келгендигин түшүндүрдү. Анан дарбазалар жай ачыла баштады. Качан дарбазалар адам өтүп кете алгыдай болуп ачылганда, кимдир бирөө аны билектен алды да дарбазанын ичине тартып алды. Дарбазалар дароо жабылды. Көз ачып жумганча шуулдаган, андан соң кандайдыр бир гүйлдөгөн добуш угулду. Айран таң калган машаякчы өзүн киргизген кишиге кылчайып карады. Мен дарбазачымын. Менин атым Ыктыяр. Эгерде мен дагы бир аз кечиксем, жебе сенин далыңа сайылмак. Дарбазанын жанында сарай бар. Ал Белзебул капитанга таандык. Дарбазаны каккан ар бир адамды бул жака эптеп эле киргизбей коюш үчүн өз кишилери менен аңдып турат. Машаякчы дарбазачыга анын куткарып калгандыгы үчүн ыраазычылыгын айтып, өзү жөнүндө айтып берди. Ыктыяр аны кун коюп укту да, мындан ары кайсыл жол менен барыш керектигин көрсөттү. Түз жолду көрүп жатасыңбы? деп сурады ал. Ооба, айрылыштары жокпу? Мен адашып кетүүдөн коркуп жатам. Адашпайсың. Болгону эч жака бурулба. Айрылыштарго бар. Бирок башка жолдор жалаң эле кенен жана ийри. Аларды бул жол менен алмаштыруу андай эле оңой эмес. Ошонусу жакшы. Бул жол кайда алып барат? Заңгыраган кооз үйгө. Ал үйдүн ээсинин аты Чечмелөөчү. Ал сени көрүп абдан кубанат. Андан көп үйрөнсөң болот. Көрүшкөнчө. Рахмат, көрүшкөнчө. Анан ал жолго түшүп, азыр эле уккан кооз үйдү көздөй шашылды. Ыктыяр чын эле айтыптыр. Машаякчы чоң үйдү көрдү да, кубанган бойдон эшигин карай бет алды.